kaldın erigen. Ötüp tur komuşçular köp önör bozkırgı selinden. Sıyqırbın eldin tarıkın, sıyqızın çerken üç kılga. Yeneken günün oşodor gemi bes solup yüz yılgı. Tigi tengde süsüsü köl tura, gölünün okşuş önörü karamol dözü zor tura. Kayrıkları taptaza, komustun günü başkaca. Tangaldı çirki jatkanda, tigis bey kolon kapkaga. Notanı bilbey kalganga, bolgon detkeden armanda. Egerden alır bar bolu ben sonun bilim alganda. Apağı çıkkan bak bolmağa balkim aşpaganda. Карамолду Орозов 1882 жылы 17 ноябрда Ысык көлдүн күнгөйүндөгү Корумду деген кыштакта туулган. Карамолдонун азан чакырылып коюлган аты Токтомонбет болгон. Токтомонбетти атасы 5 жашында айылдык медресеге киргизип, ал жерден болочок күү атасы арабча жазганды үйрөнөт. Кат таанып, арабча окуп жаза билгендиктен айылдыктар молдо деп, ал эми өзү кара торуп ала болгондуктан Карамолдо деген ат коюп алышкан. Ал өмүрүнүн акырына чейин ушул ат менен таанымал болгон. Комузду черткенди атасы Ороз үйрөткөнү жана Карамолдо Орозов жаш кезинде эле чевер комузчу болуп таанылып, Октябрь революциясына чейинки турмушунда мыкты комузчулардын мелдешүүсүнө 2 жолу катышкандыгы тууралуу маалымат бар. Анын биринчиси Байгабыл деген комузчу менен, экинчиси Мураталы Күрөнкеев менен беттешкен. Карамолдонун жеңиши менен бүткөн бул эки музыкалык ат салышуу жаш комузчунун чыгармачылык өсүшү үчүн эң маанилүү жана чечүүчү ролду ойногон. Ошол жеңиштен кийинки Мураталы Залкардын берген жолдомо сөзү менен батасы ага чоң сабак болуп, таасирин тийгизген. Карамолдонун атын атаганда элдик музыканын классиги, кайталанбай турган комузчу ал сыяктан элестелет. Молдеке өзүнүн чыгармалары менен музыкалык маданиятыбызга эбегейсиз бай мурасын калтырган Алы Токонбаев. Бир миң тогуз жүз жыйырма сегизинчи жылы кыргыз эл музыкасын нотага түшүрүү үчүн Касым Тыныстанов атактуу музыкант, этнограф, композитор Александр Затаевичти Москвадан чакыртып, Карамолдонун аткаруусундагы 29 комуз күүсүн жаздырткан. Карамолдо Орозов, Сынган Бугу, Ибарат, Терме Кан Баркан жана башка классикалык залкар күүлөрдү ойноп тасмага жаздырган. Улуу комузчунун замандаштары алабдан таза, так жана тышкы дене кыймыл каражаттарын колдонбой, терең ой токтотуучулук менен чертчү деп эскеришет. Карамолдо кандай гана күү чертпесин, татаалбы же жөнөкөйбү, өзүнүкү же өзгөнүкүбү, мыктыбы же орточобу, ар качан көркөмдүк бийик сезимге ээ болуп, музыкалык искусствого ак ниеттүү жана көтөрүңкү сезим менен мамиле кыла турган Виктор Виноградов. Карамолдо менен иниси Усуп да чоң комузчу болгону айтылат. Кийин Усуп айылда калып, Карамолдо шаарга келген экен. Ал кезде заман кыйын болгондуктан Усуп, сен шаарга барып иште, мен жардам берип турайын деп агасын колдогон дешет. Карамолдо Орозов 1931 жылдан тартып кыргыз мамлекеттик музыкалык драма театрында комузчулук өнөрүн улантып, аткаруучу катары да, күү чыгаруучу автор катары да эмгектенип,
1935 жылы Кыргыз АССР-нин эл артисти деген мамлекеттик ардак наамга татыктуу болгон. Залкар күйлөрдү ибарат менен насихатын аткарганда жан дүйнөмө от коюлгандай алоолонуп, делебем козголуп, шатыра шатманга батчумун. Манас менен кошо чоң кошунга кирип бара жаткандай элестер элем. Саякбай Каралаев. 1936 жылы Борборубуздагы филармония ачылып, Кыргыз эл аспаптар оркестринин комузчу солисти болуп иштеген. Москвада өткөн эки жолку 1939 жана 1958 жылдары кыргыз искусствосунан жана адабиятынын декадаларына катышкан. 1939 жылы Москвада өткөн бүткүл союздук элдик аспаптардын аткаруучуларынын сынагында экинчи сыйлыкты алган жана элдик музыка боюнча СССР композиторлор союзуна мүчө болгон. Бирмин тогузжуз элүү сегизинчи жылдан тарта көзү өткөнгө чейин Мураталы Күрөнкеев атындагы Кыргызстан мамлекеттик музыкалык окуу жайынын комуз бөлүмүндө сабак берип, кийин белгилүү музыканттарга устат болгон. Карамолдо Орозов ошол кездеги Кыргыз ССР Жогорку Советинин депутаты болгон. Эмгек Кызыл Туу эки жолу ардак белгиси ордени жана медальдар менен сыйланган. 1960 жылы 78 жашында каза болгон. Биздин маданият канчалык өнүгүп, канчалык профессионалдык деңгээлге чыкпасын, Карамолдо Орозов сыяктуу элдик композитор. Бул бир түгөнгүс улуттук маданият. Эң оолу улуттук музыка үчүн, өзгөчөлүк үчүн түгөнбөс кенч. Улак болуп кала бермек. Чыңгыз Айтматов. 1961 жылы 25 февральда Кыргыз ССР Министрлер Советинин токтому боюнча Токтогул Сатылганов атындагы Эмгек Кызыл Туу ордендүү филармониясынын эл аспаптар оркестрине Карамолдо Орозовтун ысымы берилген.